Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, YouTube көрүүчүлөр, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган эки баш, жалпы саны швиц породасындагы уйлар сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар, музоолору ургаачы. Бүгүн 17-апрель 2026-жыл. Бул уйлардын турган адреси Чүй облусу, Кара Балтада, туугандар. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Болгону эки баш, мына момундай болгон. Жакшы уйлардан издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Бул жигит ар дайым жакшы уйлар чыгарып келет, туугандар, доставкаларын уюштуруп берет жети областтан көрүп жаткан бир туугандарга. Туугандар, көрүңүздөр, мынакей, булар жаңы туулуптур, ургаачы музоолору менен сатууга чыкты. Мына көрүңүздөр, төрт үрпүнөн тең сүтү чыгат бекен дегендерге төртөөнүн тең вызылдап сүттөрү чыгат, туугандар. Караңыздар, мына саап көрсөтөт алдыда, мынакей, выз выз чачырайт чиркин. Чалып, байланышып алсаңыздар болот. Биз бербеген суроолорду бериңиздер. Мынакей, төртөөнүн тең чыгат экен, эки уйдуку тең. Бул экинчи уйдун сүтүн саап көргөзөбүз алдыда. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, башка бир туугандарга бөлүшүп койгоңуздар, туугандар. Болгону эки баш, түңүнө да сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мынакей, төрт үрпүнөн тең вызылдап сүттөрү чыгат, туугандар. Караңыздар, колго саап көргөзүп берип атат. Достор, чалыңыздар анда эмесе. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Жалпы саны эки баш, тиштерин бүт ачып көргөзөт алдыда. Ассалому алейкум. Эки баш уй сатылат. Ала Тоо швиц уйлар. Бул таза швиц. Торпоктору ургачы. Өтө жоош, чоң уйлар. Жаңы тууган. Бул азыр 22 литр сүт берип атат. Таза швиц. Үчүнчү туут. Бир жума болду тууганына. Данный время 22 литр сүтү бар. Желиндери жоош, теппейт. Төртөө тең. 22 литр сүтүнө гарантия. Мына үчүнчү торпогу. Баасы 300 000. Экинчи номерде бул да таза Ала Тоо породасындагы. Бул тууганына 3 күн болду. Бул да жоош, теппейт. Баасы 270 000. Туугандар, ушул уйдун сүтү, туугандар, музоосу ургаачы, сементал породасында, мынакей, көрүнүп турат. Бул уйдун сүтүн 20 литрге гарантия дейт, 20 литр берет экен, мына суткасына 10-10 литрден. Караңыздар, выз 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 чыгыштарын көрдүңүздөрбү, туугандар? 20 литр сүтү бар экен.